Россияда эмгек мигранттары мыйзамдуу иштеп, баардык эрежени сактаса гана өлкөдө жашап иштегенге мүмкүнчүлүк берүү керек. Бул тууралуу Россиянын Коопсуздук кеңешинин төрага орун басары Дмитрий Медведев миграциялык саясат боюнча жыйынында айтты. КБнин урунттуу учурлары. Эмгек мигранттарын бир күндүк фирмалар аркылуу жалдап, көмүскө схемаларды колдонгон ишканалардын жетекчилерине жоопкерчилик арттыруу керек. Россияда акча табууну көздөп, бирок салык төлөгүсү келбеген мигранттарды аныктоо зарыл. Мигранттардын айлыгы жана иш берүүчүлөрүнүн кирешелери көмүскөдөн чыгарылууга тийиш. Мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүүдө Штаттардын жана Перс булуңундагы өлкөлөрдүн алдыңкы тажрыйбаларын колдонуу керек. Булак, Спутник KG. Орусиядагы кыргызстандык мигранттарга айлык акысын алуусуна көмөк көрсөтүлдү. Кыргызстандын Санкт Петербург шаарындагы башкы консулдугу Ленинград облусунда эмгектенип, бирок эмгек акысын ала албай калган кыргыз жарандарына көмөк көрсөтүп, 8 миллион рубль маянасын алып берди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы 7-мартта кабарлады. Маалыматка ылайык, консулдук кызматкерлер Ленинград облусунун Кингисепп районуна барган учурда курулуш объектисинде иштеген 150 кыргызстандык мигрант 2 айдан бери айлык ала албай жатканын айтып даттанышкан. Консулдуктун кийлигишүүсүнөн кийин иш берүүчүлөр менен жетишилген макулдашуунун жыйынтыгында кыргызстандык мигранттарга 8 миллион рубльга жакын акча төлөнүп берилди. Тышкы иштер министрлиги жана чет өлкөлөрдөгү мекемелер сыртта жүргөн кыргызстандыктардын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо боюнча иштерди улантууда. Министрликтин кийлигишүүсү менен былтыр күзүндө Кыргызстандын жаранынын төлөнбөгөн эмгек акысын өндүрүү маселеси оң чечилип, жыйынтыгында 2 667 000 сомго жакын айлык акысы өндүрүлүп берилген. Тышкы иштер министрлигинин 2025-жылдын 1-февралына карата берген маалыматына ылайык, Орусияда Кыргызстандын 334 миңдей жараны миграцияда жүрөт. Булак, Азаттык. Урматтуу Москва шаарындагы айымдар, Айжана Шоп дүкөнүндө ушул жерде тандаган курткаңыз 1000 рубльден болуп жатат. Болгону 3 күн, жетишип калыңыздар. Ал эми айымдарга ушундай футболкалар 500 рубльден, ушундай кофталар болгону 1000 рубльден. Жетишип калыңыздар. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары. Бүгүн биз Волгоградский проспектке келип калдык. Баарыңыздар да билесиздер, Волгограддын биринчи выходуна чыкканда Технохолл бар, ошонун экинчи этажында Айжана Шоп дүкөнү бар. Бул жерде баарыңыздар башка дүкөндөргө айырмаланып, бул жерде турецкий эң сапаттуу кийимдер акция жүрүп жатат. Андыктан жетишип калыңыздар, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Бул жерде тандаган курткаларыңыз 1000 рубльден, ал эми жазгы футболкалар, ошондой эле жазгы кийимдер айымдар үчүн келди, өтө сонун акцияга коюптур. Бут кийимдер, көптөгөн кийимдер, жаңы кийимдер келди. Толук маалыматты ушул Айжана өзү берсин. Андыктан каналга катталып, лайк басып, группа контакттары менен бөлүшүп коюңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Рамазан айына карата мен болуп көрбөгөндөй сонун акцияларды койдум. Болгону 3 күн, жумадан дүйшөмбүгө чекти 3 күн болот, андыктан жетишип калыңыздар. Футболкаларыбыз, көрүп атасыздар, түстөрү ар кандай. Ушулар 500 рубльден акция болуп атат. Мындай футболкалар, э? Качестволору аябай сонун, фабричный пекин, 500 рубльдан болгону ушулар. Мындай сүрөтү барлар дагы бар экен, мынакей. Ушулардын болгону 500 рубльден. Аларчы? Булар 1000 рубльдан, разный цветтери бар. Азыркы тренд болуп жаткан короткий худилерибиз, ушулар 1000 рубльдан болуп атат. Качестволору өтө сонун, андыктан буларга дагы келип жетишип калыңыздар. Бут кийимдер ушундай эле. Булар бут кийимдер, жаңы алдык, буларга дагы акция бар. Булар качествосу люкс, аябай сонун бут кийимдер. Буларга дагы акция болууда, келсеңиздер, скидка кылып беребиз. Ооба, ушундай эле. Моундай сонун кофталарыбыз, булар дагы 1000 рубльдан болуп жатат. Мынакей. Аябай сонун качестволору, түлөбөйт, өң өчпөйт. Буларга дагы акция койдум, 1000 рубльдан, жетишип калыңыздар. Шымдарыбыз дагы акция болуп атат. Бул жакта джинсы шымдарыбыз бар, джинсы шымдардын баардыгы 1000 рубльдан. Мыналар дагы? Каалаган, ооба, каалаган шымыңызды келип. Тандап аласыз 1000 рубльдан. Шымдардын баардыгы бул жерде, джинсы шымдар бар, лапша, классика, кожа, короче, баардык шымдарга акция болууда. 1000 рубльдан, жетишип калыңыздар бул жерде. Турецкий кийимдер экен, булар, брендовый. Бүт турецкий, эксклюзивный дизайнерский одеждалар. Буларга 50% скидка кылдым. Дүйшөмбү күнгө чекти келип жетишип калыңыздар, баардык кийимге 50% скидка болууда. Өтө сонун кийимдер экен да, мекендештер, 50% арзандатуу. Моундай пиджактарыбыз болгону 1500дөн. Цветтери, ар кандай цветтери бар, короткийлери бар. Моундай аябай сонун пиджактар, ушулардан да келип алсаңыздар болот, 1500дөн акция болуп жатат. Спортивный костюмдарыбыз, разный цветтери бар, сонун качестволору. Булар дагы 3000ден акция болууда, келип булардан да алып алыңыздар. Жана ушундай эле курткаларыбыз, курткалар бул жерде узуну, кыскасы, калыңы, жукасы. Калыңы, жукасы. Бирок жазгы курткалар, кышкыны жаңы жылга чейин эле сатып бүткөнбүз. Ошол жерде турган курткалардын баардыгы Тандаганы 1000 рубль. Тандаганы 1000 рубльдан. Буларга дагы келип жетишип калыңыздар. Моундай сонун спортивный двойкалар, буну үйгө да кийсеңиздер болот, көчөгө дагы кийсеңиздер болот. Качестволору аябай сонун. Булар да 1000 рубльдан. Булар да сонун ХБ качестволору, булар да 1000 рубльдан. Мына мен айткан шымдар, классика, кожа, короче, ушул шымдарыбыз дагы 1000 рубльдан болуп жатат. Келип алып, ушулардан жетишип калыңыздар, болгону 3 күн. Бул жерде турецкий таза футболкаларыбыз бар. Булар канчадан? Буларды 1500дөн койдум. Бул Турциядагы почти закупочный ценасында эле берип атам. Ошо Рамазан айына скидка кылдым баардык кийимдерге. Ушулар, көрүп атасыздар, агы, карасы, разный түстөрү, разный модельдери бар. Булар 1500дөн. Анан мына пальтолорчу? Пальтолорду Пальтолордун бааларын айтайлы. Пальтолор өзү составында 75% шерсть, шерстяной пальтолор. Булар 12 000, 15 000ден өзү сатылат. Булардын баасы 8000ден. 8000ден, а ушундай бут. Качествосу өтө сонун. Бут кийимдин түрлөрү бар. Бут кийим түрлөрү бул жерде, баардык каблуктар 1000 рубльдан. А, булар 1000 рубльдан, э? Ушул жерде турган каблуктардын, ушул жерде турган обувьтардын баардыгы 1000 рубльдан болуп атат. Анан мына ич кийимдер дагы бар экен, а? Ич кийимдер бар, аны обзор кылбай эле коелу. Ич кийимдердин баардыгы бар экен, ооба. Күнүгө алабыз, күнүгө. А сыртта тургандар акциябы же кандай? Сыртта тургандар деле ушул эле кийимдер. Булар дагы баардыгы, ушул жерде тургандардын баардыгы. Ооба, мекендештер, келесиздер. Мына келгенде эле мына жазып койгон «Магазин женская одежда, обувь» деп, мынакей «Айжана шоп» деп, ушул жерге келе бересиздер. Дем алышсыз, 9дан кечки саат 10го чейин иштейбиз, а доставка 5000 рубльдан жогорукусуна бекер жеткирип беребиз. Доставка бар, үйгө чекти, метрого чекти жеткирип Башка беребиз. областтаргачы? Областтарга да отправка бар. Башка областтарга биз өзү көп отправка кылабыз. Отправка бар, доставка да бар, отправка дагы бар. Ооба, урматтуу мекендештер, сиздер каалаган, жактырган кийимиңиздерди дагы жеткирип берүү кызматтары бар. Ал эми Москва ичи 5000ден жогору соода кылсаңыздар, жеткирип берет. Жетишип калыңыздар. Ушул курткаларды тандагандарыңыз жазгы 1000 рубльден болуп жатат. Шымдар дагы 1000 рубльден. Ал эми футболкалар 500 рубльден, булар 1000 рубльден, а булар 1000 рубльден 1000 болуп жатат. рубльден. Группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Азыр мен сиздерге кантип келүү жолун көрсөтүп коеюн. Урматтуу мекендештер, мына Волгоградский проспекттин биринчи выходу, биринчи выходдон чыгасыздар, ушул жакты көздөй басасыздар. Мына Технохолл, ушунун экинчи кабатына чыксаңыздар эле Айжана шоп дүкөнү бар. 10дон 9га чейин иштейт. Жүрүңүздөр, ушунун экинчи кабатына чыгасыздар, ушундайдан келесиздер. Биринчи выходдон чыгып эле ушундай келесиздер. Ушул эшиктен киресиздер. Ушул эшиктен кирип эле ушул төрттөн чыгасыздар, экинчи этажга. Караңыздар, достор. Мына баскандарда бул жерде, мынакей, Айдана Шоп деп жазылып турат. Мынакей, ушул жака келип басасыздар, ушул жака, достор. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.